Кайран жер, баасыз жер, алтын жер, жерин ойлойт кайсы эр? Араңарда барбы шер төкчүйтер, орундатат эл мүдөөсүн кайсы эр? Маселе жатат үйүлүп, бийлик жатат үйүндө, куйруктары түйүлүп. Эй, ажы, эй, премьер, эй, спикер, укчу менден бир пикир. Чек араны тактайбыз, эл журтту сактайбыз. Кана результат? Качан силерди мактайбыз? Депутатчы, а жолун таптың, акча менен баарына жактың, бийликтен орун таптың. А чынында уурлар, душмандар, кудайдан жөө качкандар, манчыркап жаткандар, арам тамактар, кошомат кылгандар, улам алдагандар, кандуу колдор, паракорлор, коркоктор, миллиондор. Калды көңүлдөр. Үзөңгү кууш каркыра, мына дагы антың. А сен жата бер жай гана, уругур антың. Ыйлап турат чек ара. Чечпейсиңби тез ара? Ыйлайт Жалал Абад, сыздайт Баткен. Качан болот журтуң анык эгемен? Качан болот чек араң бүтүн, чырың бүтүп, ошол күндү жатат элиң күтүп, артып үмүт. Эй, баса, соңку ырдаалда унчукпаган адамдан корк. Анан адамдан баш алган ал десе бөрк. Кайгыга толгон жүрөк сыздайт, бирок ак ыйлет, анан сынбайт.